Эмне үчүн Оштун самсасы даамдуу? Эмне үчүн аны баары сүйүп тамактанышат? Бул видеодо айтып берем. Кош кел менин ош шаарыма, ооз тий менин көк чайымдан. Анын үч себеби бар. Башында эле бул эң ыңгайлуулугу. Ошто самса ыңгайлуу тамак катары эсептелинет. Автоунаада, паркта тамактанган ыңгайлуу болгон баардык жерде курсакты тойгузсаңыз болот. Самсанын баасы анын көлөмүнө жараша болот: 35 сомдон башталып, 220 сомго чейин. Айрым жерлерде ага шорпо дагы кошуп берет. Экинчиден, самса жергиликтүү маданиятка терең сиңип калган даамдуу тамактын катарында. Жада калса самсаны Оштун эң алдыңкы тамактануучу жайларынан дагы тапсаңыздар болот. Үчүнчүдөн, бул чындыгында өтө даамдуу. Ага кошулуучу ингредиенттер жөнөкөй эле пияз менен эт. Бул эки азыкты бириктиргенде унутулгус даам даяр болот дагы калат. Албетте, камырга оролуп, зире, кара мурч, кээде сарымсак сыяктуу татылмалар да кошулат. Ал кошулмалар жергиликтүү тургундар жөн карап тура албай турган даамды пайда кылып, өзүнө тартат. А сизге самсанын кайсы түрү жагат? Комментарийге жазыңыз. Видео жакса, лайк басып, бизге катталганды унутпаңыздар.